Эрулан мырза, мындай да, мен ар бир суроону берип, ошого далил сурап келе жатам. Замира айым ага далил береби, бербейби, ал өзүнүн. Бербесин, берсинчи, буга чейин канча суроо бердим? Ошо береби, бербейби, далил өзүнүкү. Мисалы, ошо турак жай боюнча да мен көрсөтөм деди, андан бирок көрсөтө алган жок, азыр көрсөтө алган жок. Сиз буга чейинки түз эфирде өзүңүз дагы телефонуңуз менен түз эфирге чыккансыз, Эрулан мырзалар да түз эфирге чыгып аткан. Ошол жерден дагы мен азыр көрсөтүп берем, убактым жок мен сени менен барганга дедиңиз. Бирок андан бери 2-3 күн өттү. Биз дагы сизге кечээ күнү эртерээк эле чалганбыз, балким ошо далилдерди алып келип калабы, ошол үйдүн сүрөтүнө чейин алып келип калабы деги эле могу жазгандарына тийиштүү далилдерин алып келе калабы деп ойлогонбуз. Бирок сиз азыр бирөөнү дагы көрсөтө элексиз, тилекке каршы. Балким, дагы убакыт бар, көрсөтө аласыз балким. Пожалуйста, көрсөтүп берем. Мен алдан качып аткан жокмун. Ошо мен азыр неметкенде алардын адрестерин баардыгын билем, кайсы жерде экенин. Ошо адресин айтып бербейсизби, сиз айтпай атпайсызбы? Филармониянын ылдый өткөндө Исанова, Турусбекова беле? Ооба, ал жакта ак үй бар, көк үй бар, бирок ошо үйдүн азыр, Эрулан мырза, ал жердеги ошо квартиранын номери болот, подъезд деген болот. Анын баардыгын так даана документ жүзүндө көрсөтүп берем. Ал эжеке туура айтып атат.